11-Б. 10 жыл өтсө да такыр өзгөрүлбөпсүңөр го, черкиндер, ай. Ай, Алтынбек, сен адам болбойсуң дечү элеңиз. Адам болуп турмун да. 10 жылдык 10 жылда бир жолу болот. Сен сөзсүз барышың керек. А мен ким менен барам? Вот. Менби? Тату, 3 күндө экөөбүз по сен менден каякта актер? Бул биздин 11-Б класс. Сен эмне, классташтарыңды база алган атасыңбы? 10 жылдыкта жалаң арам нерселер болчу эле башкалардыкычы. Мушташ, аялын кызганмай, тринка акчасын угуп ийбейин. Көрө албастык. Биздики карачы, кандай сонун керемет жерде сонун чогулдук, э? Мени унутуп калдыңар. Сен кимсиң? Мен Сыргак. 7ден 9га чейин окудум беле силер менен. Лукас көмөт, Саид ыйлайт. Он депутат Жогорку Кеңеши. Почему все твои друзья называют меня Аяш? Депутат башка, баары Аяш болуп атпайбы бизге. Кой, балам, эй, кой. Заседаниялар мындан да күчтүү болот бизде, көңүл байла кой. Өзүң мектепте өлө урчу элең го эми, кашына. 10 жылдык барыбыз ачык бала болонучу. Эс кайран досум, ой. Мен сени сүйөм. Мен билем баарын. Катын болуп калдым бе? Катын болуп калдым бе? Скажи, хорошая идея была. Эй, классташтар, эгер 20 жылдыкта ушундай болсо, чогулбай эле коелучу, суранычы.